Мен «Эхо Манас» дегенге чыкчумун, билесиңер, билген телевизорго 5 жыл чыктым. Анан элдер угуп атабы, жокпу, билбейм деле да. Анан чыкпай койдум, пайдасы жок окшойт, эч ким укпайт окшойт, буну ким угат деп. Анан шайлоо комиссиясынын төрагасы, азыр Чүйдүн губернатору, атасы өлүп калды Ысык Атада. Ысык Атага бардым, чакырды Акылбек Жапар ортого түшүп: «Кой, ушундай чоң киши экен, жаназа окуп бериңиз», — деп. Анан эми биз молдо деген иштен түшсөк деле, молдодон түшпөйбүз. Биз деген ушундай өмүр бою молдо боло беребиз да. Муфтий болосуң, болбойсуңбу, сен молдосуң. Ушундай бизде иш, мындай түшпөйт биздечи. Президенттер түшүп кетип калса, токтоп калып, биз токтобойт биздики. Кечке жаназа окуйсуң, анан өзүң окулат, ошо менен кетесиң, ага чейин жүрө бересиң молдо болуп. Анан бардым, анан барсак, бир үйгө киргизишти. Киргизсем, бардар турат Ысык Атада. Ысык Атада айтып калды: «Таксыр, — дейт, — биз, — дейт, — арак сатып, спирт сатып иштейт элек. Бүт Кыргызстанга кирген спирттин баарын биз алып келебиз, достор иштейбиз, — дейт. — Анан жумасына бир жолу вечер кылабыз, — дейт. — Эркек аял аралашып отурабыз. Анан вечер башталганда сиздин сабак башталат, — дейт да. Анан бирөө айтты: «Мына молдо жаңы келиптир, сүйлөсө артисттин кереги жок экен, кечке эле күлүп отура бересиң, давай ушуну көрөбүз деп, арак ичебиз, вечер дискотека, сиздин сабакты коюп коебуз, — дейт да, — уга беребиз, — дейт. — Шарият угуш үчүн эмес, — дейт, — жакшы нерсе айтып, кээде күлдүрөт, — дейт. — Бизде артисттер деле күлдүрө албай калды, маани жок болуп калды, жөн эле бир нерсе туурай берет да. Анан алардан көрө сиз жакшы күлдүрөсүз, — дейт. — Анан ошентип көрүп аттык, — дейт. — Дагы эмне сүйлөй берет деп коркуп отурам. Анан ошентип бир жарым жыл болгондо, — дейт, — биз өзүбүздүн отурган жерде арак болбой калды, — дейт, — арак ичпей калдык, — дейт. — Бир жыл болгондо, — дейт, — биз арак сатпай калып, баардыгыбыз сахар сатканга өтүп кеттик, — дейт. — 1,5 жыл болгондо эркек аял бөлөк отурдук. 2 жыл болгондо баарыбыз намазга түштүк. Кантип түшкөндү билбейбиз, — дейт. — Только жума сайын телевизор көрүп отуруп, — дейт. — Ушундай ырахат алдым, ушундай сүйүндүм. Кой, «Эхо Манас», «Эхо Манасты» көрүп 2 жыл ушундай болуптур. Бир жамаат пайда көрүп атты деп кайра келсем, «Эхо Манас» ишке албайт эми, сен кетип калгансың, жок деп. Өзү мага тыйын бербейт, мен бекерге сүйлөйм, алар да мага бекер орун берет. Анан үйгө козу союп, Өзбек ажыны ортого, Өзбек ажыны билесиңер, Өзбек ажы дегенди ортого салып, Абдүшкүрдү ортого салып алып ажыны, анан «Эхо Манастын» чоңуну подход кылып, ага жамбаш тартып, анан кайра ошого кирип, анан дагы бир 4 жылдай сүйлөдүм да. Ушундай. Ошон үчүн чогуу отурган болбойт. Досуңдун аялыны аяш десе дүрүспү? Аяш деген сөз ойнош деген сөз дешет, ушул сөз тартыш дейт. Билбейм. Анда аяш ата болсо, кандай ойнош ата болобу? Аяш апачы? Ойнош апабы? Ак. Аяш деген сыйлаш деген сөз. Аяш атам деген сөз өзүм атамы кандай сыйласам, ушул атамы дагы ошондой сыйлап, аяп, урмат көрсөтөм деген урматтын бир түрү. Устазды урмат кылуу, зыярат кылуу жөнүндө. Кээ бирлер чакырат, устаз келип кетиң деп. Мисалы үчүн, мен барсаң, төргө чыгарат эми, төргө чыгарат да. Анан баардык майпаңдап жеп атат дагы, сага суроо берет, өздөрү жей берет. Эмне деген урмат? Эми жеп бүтүп, суроого жооп берип жейин десең, мындай суроо бар деп дагы жеп атып, бирөө сурап коет. Маскара боз эмне бул? Чайга чык, чайга сабак мечитте болот да. Айтсаң, капа болот да, биз тамак жегенче сүйлөп бериң деп. Андай бул тамакка жөн тамакка чыкыр, суроо бербей жерде. Суроо мечитте болот да. Мечитте өзүңүн ордунда отурганда сүйлөйсүң. Имам Малик көчөдө кетип атса, бирөө сураса, колунан жетелеп алат экен, келип отургузуп коюп, селдесин ороп, көзүнө сурмасын коюп, креслого чыгып отуруп туруп, айт дейт экен. Илимдин орду болот да. Сен жеп аткан чайхана. Сенден мурда нас чеккен, андан мурда бирдеке отурган, андан мурда катындар отурган, андан мурда дагы голубойлор отурган, азыр көбөйүп кеткен шаарда, мисалы үчүн. Анда лесбиян ошол жерден сенден маселе сурашат отуруп алып. Мындай болбойт да. Сен маселеге келишиң керек, барылбайт маселе. Чакыртып алып ушинтип сурап кое турган болуп. Урматсаң жөн урматтай бер, урматтуу бир тууган. Макулбу? Адебен кичине түшүнүш керек бирдекенчи. Чакырып алып өзү майпаңдап четен сурап. Летающий тарелка боюнча айттык, ааламдар деп айттык. Биз билгенибиз ушу, билбеген дагы көп, урматтуу бир тууган, ошолордун бири. Биз ошолорго да ырайым мээрим болушубуз керек. Анан аялдарыбыз сиздин сабактарга катышкылары келет дейт. Азыр Кудайга шүгүр, телефон деген бар. Телефондон кечке ушак айтышпай, ошол сабактарды көрсөңүз, ошол аялдарга үйүндө сүйлөп берем мен. Чубак ажы деп кнопканы баса, сүйлөп берем. Чубак ажы турат. Чайым кайнап калды, өчүрүп койсо, чай өчүрүп, токтоп калам. Чубак ажы күйөөм келип калды, токтой тур, мен тамак берип алайын десе, токтоп турам, кайра келип сүйлөп бере берем. Ушундай, бияка келиш шарт эмес. Эркектерге дагы ушундай: намазга барып кел, улантабы десең, токтоп турам, ошол жерде күтүп турам, таспай. Сен келсең, кайра сүйлөп бере берем. Сен, урматтуу бир тууганым, азыр 40ка чыккан болсоң дагы, 40 жыл уга турган болсоң, күнүгө 2 саат уга турган болсоң, сабак толтурасың. Бар, сени зериктирбейм. Короче, ошон үчүн баардык жерде бармын. Насаат Медиа мына тартып атат, иншалла. Чүчкүргөнүмө бери чыгарып турат деп, ошону чыгарып турат. Аллах ыраазы болсун. Бул Кара Балталык, Беловодскийлик. Урматтуу бир туугандар, Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан. Я Карим, я Карим. Доктор Мухаммад Саид Мухаммад Хасан Бухари устазыбыз Афганистанга барыптыр. Афганистанга барса, аякта орустар менен согушуп аткан учур экен да. Анан бомбалар түшөт дейт, ву ву деп дейт. Мен 10 жыл акыйдадан сабак бергем. Кудайдын айтканындай болот, Кудайдын айтканындай болот, Кудайым эгерде зыян десе, зыян болот, болбосо болбойт деп. Бир маалда зуу деген бомба келсе, мен кирип кеттим подвалга, чыкпай коюп. Жарым сааттан кийин чыксам, элдин баардыгы жөн эле жүрөт дейт. Көрсө, афгандардын баардыгы коркпой калыптыр, Кудайдын айткандай болот деген жүрөгүнө кирип кетиптир. Мага дагы деле кире элек экен деп, анын артында биз да коркуп атабыз. Амин. Бисмиллахи рахмани рахим. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Сизге куш келипсиз. Мирланга да ыраазычылык, ушундай сиздер мындай адамдар менен ушундай жакшынакай мамиледе жүрүп, ушундай бизге кут келип атат деп түшүнүп атабыз. Сизге ден соолук каалайбыз, узун өмүр каалайбыз. Кыргыз элине көп кызмат кылып жүрөсүз, сыймыктанабыз. Сиздей адамдар көп болсун. Мынакей, кичинекей белегибизди кабыл алып коюңуз. Рахмат, Аллах ыраазы болсун. Бул мен күтпөгөн аябай. Рахмат сиздерге, кабыл кылдык. Аллах ыраазы болсун. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: «Тахаду тахаббу» деп. Дайыма бири бириңерге белек берип турсаңар, ортоңордо махабат, сүйүү болот деген. Иншалла, Аллах ыраазы болсун баарыңыздарга. Бир минип коюңуз намазга. Жок, жанынан кармап коюңуз. Жанынан жетет. Устазга кандай мамиле кылуу керек? Талашып тартышуу туурабы дейт. Талашкан жакшы эмес. Адам устадан илим алганда, илим алсын дейт. Ошол илимди алып атканда башканы аралаштырбасын дейт. Эки аалым эки айтып калышы мүмкүн да. Муну бүтүрүп, анан буга бар дейт, утур, оңдоп кете бересиң. Мен Маккага окуганы барып калдым. Бул жерден кичине муталаа чыгып калган, сал молдо болуп калган убагыбыз. Анан бир араб сабак берет, ибаратты катуу окуйт да. Араб ибарат катуу окуйт, алар көп катуу окуйт өзүчү. Анан жана настроение болдум. Анан доктор Сайт устазга барып айттым: «Устаз, — дедим, — мен кыжаалат болуп атам. Илим окуйн деп келсем, мунун катасын мен таап коюп атам. Кетем», — десем, айтты: «Канча пайыз ката окуйт экен?» — деди. Мен айттым: «Бир 20% ката окуйт экен», — десем, «Калган 80ин ала бер», — деди. Анан эмне кылам десем, «Калганын дагы бир тууралап аласың. Азыр мукаммал аалым издей турган болсоң, илим албай өтүп кетиш керек», — деди. Ошондон калып калдым. Болбосо кайра мен жөнөп калдым элем Кыргызстанга. Кай молдо эле кайра барайын, анын ибарат жакшы болчу, мунуку чатак экен деп калдым элем. Көрсө, араб эли араб болгон үчүн ибаратка маани бербейт экен да. Азыр отуруп сурайм ушул жерден: сынаттооч менен, жок, ана айтпайм, аныктооч менен бышыктоочтун айырмасын ким билет? Аныктооч менен бышыктоочтун айырмасын. Ушундай экен да. Бул да кабарды биз билебиз, алар билбейт экен. Алар ал кереги дагы жок экен да. Мисалы үчүн, Саякбай Манасчыга Манас айтат о деп айтып атат да: Ак балтанын чубагы 6 жашка толгондо Төмөнкү Мекке шаарына дамылдага бериптир, 6 жыл окуптур, сахип уруш атанып, калыйпага кол берип деп Манас айтат да. Саякбайдан сурасаң деле билбейт аныктооч менен бышыктоошту. Мисалы үчүн, окуган эмес, жок ошондо. Ошо арабтар билбесе, аны жаман көрбөш керек. Алар аны билбей эле түшүнө берет да маанисинчи. Просто ибарат окуганды алар көп маани берип чыгара беришпейт. Анан ошого мен түшүнбөй кыжаалат болгон экен. Ошентип айткандай, талашпаш керек молдодон, молдону угуш керек, молдонун кепичин кыйшык дебеш керек, урмат сый кылыш керек. Имам Азирет Абу Ханифа сабак берет экен. Анан сабак берип отуруп эле ордунан турат экен, ушинтип туруп сабак берет экен ал кишичи. Анан кайра отурат экен ордуна. Анан сураптыр: «Эмне ушундай кыласыз?» — дептир. Десе, «Ону баланы карагыла», — дептир. Караса, бир бала үйдөн чыгып, тегеренип ойноп ойноп, чыбыкты аткылып, анан кайра кирип кетет экен. Ошол бала чыкканда Абу Ханифа турат экен, киргенде отурат экен. Кирсе, эмне десе, ал менин устазым баласы дейт экен. Устаздын урматына баласы ойносо, туруп сабак берет экен. Урматтуу бир тууганым. Абу Ханифа өзү кантип урмат кылат эле? Абу Ханифа бир күн сабакта отурса, бир адам келиптир. Чапандары келишкен, салдалары келишкен, сакалдары жайда, эми туруш турпат, эми садагага кетейин, Абу Ханифадан ашык аалымдай көрүнүптүр да. Анан Абу Ханифа сабакта кенен отурат экен, путу сунуп отурат экен. Абу Ханифа пут талып калат да, сунуп отурат экен. Анан жанагы киши келгенде акырын путун жыйыптыр. Эми аалым адам болсо, аалымдын астында путу жыйып отуруш керек го. Анан путтарды жыйып, анча чачылбай сабак өтүптүр. Анан сабак бүтүп айтыптыр: «Урматтуу балдар, маселени түшүндүңөрбү?» Маселе шаввал орозосу туурасында экен. «Түшүндүк, түшүндүк, түшүндүк», — дептир. Шаввал качан келет, билесиңерби? Рамазан келет, Рамазан ай, андан кийин айдын аты шаввал болот. Рамазан айдан кийин кийинки айда 6 күн тутса, жакшы, сооп болот да. Ошол 6 күндүк шаввал жөнүндө экен. Анан балдар суроосун берип: «Түшүндүк, түшүндүк». Анан жанагы аксакал айтыптыр: «Менде суроо бар», — дептир. А буга дагы коркуп түшүптүр. Бул крутой аалым болуп калып, бир айтса билбей калып, уят болуп калбайын деп, таза этияттанып: «Таксырым, кош келипсиз, биздин сабакка биринчи келдиңиз, башка бир жерден келсеңиз керек, рахмат сизге, чайлашабыз, сурооңуз барбы?» — десе, «Бар», — дептир. «Айттыңыз, сиз шаввал айында 6 күн туткан пазилеттүү дедиңиз, жакшы дедиңиз, сооп дедиңиз. Эми ушул шаввал тутайын десең, шаввал Рамазанга туш келип калса, кантип кармайм?» — дептир да. Шаввал Рамазанга туш келип калса, кантип кармайм, эсепте октябрдын 5 десе, октябрь сентябрга туш келип калса, кантип кармайм дегендей гап болуп атат да. Анан Абу Ханифа жооп бербепти, айтыптыр: «Ха, Абу Ханифа путун суна турган убакыт келди», — дептир. Путун сунуп сабак берчү экен да. Анан коркуп жыйып алган, кайра путту сунуп, эми селдени бияка алып коюп, шамалдап, китеп менен кичине мынтип алып: «Таксырым, — дептир, — Аллах ыраазы болсун, бул шаввал Рамазанга жизнь туура келбейт. Бул Рамазан бүтмөйүнчө шаввал чыкпайт. Рамазан же 29 же 30 күн болот, эптеп бүтөт, талаш болуп атып, катыраңчылардын жарымы бияк, жарымы бияк болуп, Рамазан бүтөт, — дейт. — Рамазан бүткөндөн кийин анан шаввал келет», — деген экен. Көрдүңөрбү, аалым деп айтылына турган же аалымдын кебетеси болсо дагы, ошолорго урматын көрсөтчү экен да. Өткөндө бирөө айтат, бир кыз келип алып: «Ана жоолукчан, караңчы, жоолукчандар сигарет чегет экен». Ошто бир кыз сигарет чеккен экен, хижапчан, ошону тартып алыптыр. Мен айттым: «Ал жакшы экен», — дедим. Десем, «Эмне?» — дейт. «Ал жоолук салынып алыптыр», — дедим. «Сенде жоолук дагы жок экен го», — дедим. «Сигарет эми макру деп айтабыз, жоолук парыз», — дедим. «А сен парыз аткарбапсың го», — дедим. «Ошондо ким жакшыраак болгон болот? Бирөөнүн эки баласы бар, бирөө 5 сом таап келди, бирөө 2 сом таап келди. Ким таап келген жакшыраак?» «А 5 сом таап келген жакшы да». «А 2 сом таап келген, карачы, бул зорго 5 сом тааптыр, а өзүң 2 сом таап келгенсиң. Ойлонуш керек кичине». Ошон үчүн молдонун калиши кыйшык дебеш керек.